Мен айтканымды Жасап койсоң, эми жасап койчу, жасап. Эми жасап койчу. Жаса, внимание. Жаса. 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 Ой, жестен чыдап калам, жасап койчу. Жаса. Жаса. Жасабайсыңбы? Жасабайсыңбы? Жасачы эми. Жасабайсыңбы? Жаса. Учурда баласын ур токмок менен жазалап жаткан видео соц тармактарга таралган. Бул видеодогу кишинин кылган мыйзамсыз аракеттерин сөзсүз териштирип, мыйзам алдында жооп берет деп билдирди Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси, полковник Аскат Алиев. Анын айтымында, Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү бул адам боюнча кабары бар жана учурда иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат.